Ассалому алейкум, урматтуу Москвада эмгектенип жаткан эже карындаш, ага инилер, амансыздарбы? Бүгүн дагы Азия Микстебиз, туугандар. Эң жакшы комментарий жазып, группадан группага таратып, ушул жерге келип кроссовкаларды алып кетсеңиздер болот. 10 адамга чектелүү, андыктан шашылыңыздар, келип кийинип калыңыздар. Булар да, билесиздер, ар дайым бир жерге мындай отдельный бир кийимдерди илип коет, алардын баардыгы 40% арзандатылып болот. Кенен бир тааныштырып көргөзөйүн. Күзгү, кышкы кийимдер келди. Мына бул жердеги турган кийимдер 40%га арзандатуу. Булар ошол 900 миңден айланып калат, могулар ошол 1500гө чейин болуп калат экен да. Кимге размер түшсө, алып кетсеңиздер болот. Жанагы айткан 10 кросс, могу жердеги кросстор 1800дөн 2500гө чейин сатылган кросстор. Кимдерге кайсы бири жаккан болсо, ушул жерден тандап алсаңыздар болот. Негизи анан 990 рубльден сатылат, 900, ооба. Акция болуп атат. Бул жердеги баягы кроссторчу, булар размерлери 42ден 45ке чейин окшойт экен. Назар, ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Ден соолугуң жакшыбы? Жакшы. Иштериң болуп атабы? Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, амансыздар, тынчсыздарбы? Ал эмесе, баштайлы эми. Сени кечээги видеолордон сурап калдык, каякта Назар, айтып койдук, анан Кыргызстанга кетип, андай мындай деп. Видеодон толук маалымат берем. Эмне, көптөн бери мен чыга элекмин видеого, андыктан акырына чейин көрүңүздөр, урматтуу мекендештер. Жакшы кылып көргөзө бер бааларын айтып ар бирин, а. Бисмилла, баштадык. Болман келишинче көрсөтөйүн. Ооба. Мына оң жакта ушундай эле духилер, оригинал духилер. Бул дубайский. Мен айтып коеюнбу? Айтып коюңуз. Бир күн кечке кармайт экен. Мен өзүм иштеп атам, мага жакты чындыгында. Досторум баардыгы сурап атат, аларга бербей койдум, Азия Микстен алып алга дедим. Келип алсаңыздар болот, чындыгында жакшы масляный духилер экен. Баалары болгону 1500 рубль, баары полностью женский, мужской полностью бар. Ушундай эле мына караңыздар, зонтиктер. Жамгыр уже башталды. Зонтиктер биздики, билесиз, автоматический, кнопка менен ачылат, кнопка менен кайра жабылат. Ушундай эле мына машинкалар бар, сакал алгычтар. Ушундай эле мына караңыздарчы, наушниктер, только Миво оригинал. Бир фирма менен иштейбиз. Ушундай эле портмонелерди көрүңүздөр, кандай удобный. Ушундай эле документтерге мына атайын чехолдор бар, мына көрсөңүздөр болот. Бир сөз менен, Азия Миксте баары бар. Ушундай эле көрсөтө кетейин, караңыздарчы, барсеткалардын түрлөрү келген. Кааласаңыздар көк, кааласаңыздар мына жашыл цветтерде. Булардын баалары ошондой эле 1090 рубльдан 1990 рубльга чейин. Урматтуу мекендештер, айта кетейин, кыш келеби, күз келеби, кайра жай келеби, баалары бир бойдон калат, эч кызаат болбой келе бериңиздер. Ал эмесе мына азыркы жылуу жылуу толстовкалардан көрсөтөйүн. Капюшон менен, материалы флис деп коет, өтө жылуу, мына көрсөңүздөр болот, өтө жылуу. Баалары деле чөнтөк келишимдүү. Мына караңыздарчы, ушундай эле ветровкалар бар, мына көрсөңүздөр болот. Мына мен кийип жүргөн, мына караңыздарчы, өтө жылуу. Мына бунун деле ичи флис, мына караңыздарчы, кандай качествода. Эми азыркы погодада ушуну эле кийип, например, үстүнөн жилетка кийип алсаңыздар болот. Кааласаңыздар, мына бизде куртка келген, осенний, зимний полностью куртка бар. Алардын деле баасы чөнтөк келишимдүү, келип ошолордун үстүнөн кийсеңиздер деле болот. Ушундай эле ушул эле спортивкаларга мына сол тарабында, мына караңыздарчы, кандай сонун спортивкаларыбыз бар. Булардын деле качествосу, мына мен кийип турмун, мына өтө жылуу экен. Булардын эле качествосу, мына караңыздарчы, материал флис. Иштөө убактыларын айтпай калдык да, эстен чыгып калыптыр. Иштөө убактын деле айта кетейин, саат 10дон 10го чейин ар күнү иштейбиз, эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Шымдардын баалары ошондой эле 1350дөн башталат, кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына караңыздарчы, кааласаңыздар Gap, Nike, түрлөрү көп шымдардын. Мына кааласаңыздар легкий плащевкалар, мына калыныраак шымдарыбыздар деле бар, полный брендованный кийимдер. Ушундай эле мына толстовкалар бар, караңыздарчы, кандай качествода. Баалары болсо ошондой эле, эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына могулар болгон 2100 рубльдан, качествосуна жөн эле сөз жок. Мына кааласаңыздар, мына ушундай жеңил жеңил курткалар бар, мына көрсөңүздөр болот. Мына караңыздарчы, жөн эле. Эми в основном бизге The North Face, Adidas, Nike брендтерден келет, баалары деле чөнтөк келишимдүү. Мына ушул эле курткалар, например, 2800 рубльдан башталат, мына 3000 рубльдан, мына жеңил жеңил курткалар. Эми азыркы жамгырга ылайыктуу, бирок бир айда эле уже кыш келип калат, ошон үчүн камданыңыздар, урматтуу туугандар. Мына караңыздарчы, кандай курткалар бар. Мына булардын эле баасы 2800 рубльдан башталат полностью. Ал эмесе капюшон жок мына толстовкалар бар, өтө жеңил. Например, жана эле көрсөттүм курткаларды, мына ошонун эле үстүнөн ушуларды кийип алсаңыздар болот. Мына шымдарды караңыздарчы, кандай качествода. Баалары эч өзгөрбөйт, эч кыжаат болбоңуздар. Мына булардын баалары в основном 1350 рубльдан, 2600, 2800 рубльга чейин, потолок 3000 рубль. Жакшы, жакшы качественный шымдардан. Мына караңыздарчы, могу качествосын, мына материалын, мына караңыздарчы, өтө жакшы качествого келген шымдар. Ал эмесе эми двойкаларга келдик. Азыркы трендтеги, мына караңыздарчы, асты үстү двойкалар могуларчы, чисто для любителей черного цвета деп коет эле. Мына үстү деле кара, асты деле кара, өтө качественный. Булардын баасы ошондой эле 4700дөн 5700 рубльга чейин. Кааласаңыздар, мына ушундай эле двойкалардын, жана флис көрсөтүп элем го, булар деле двойка болуп келген. Мына флис ичи өтө качественный, качествосуна жөнүндө сөз жок, тоже двойка булар. Мына караңыздарчы, Найк, мына кандай цветте, кандай түрдө келген булар. Эми бир сөз менен, бизге келсеңиздер, мына кийим таппай чыккандан болбой калат дегендей да. Бул жакта кийимдердин ар түрлөрү бар. Ал эмесе ушундай эле мына курткалар келген. Мына болгону булардын баасы 2900дөн. Мына Колумбия брендтен, мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Ушундай эле кааласаңыздар, черный, серый, көк цветте, ушундай эле темно синий цветте, мына көрсөңүздөр болот. Үстүндө болсо, караңыздарчы, мына жеңил жеңил курткалар, мына көрүңүздөр. Ал эмесе азыркы трендтен могулар кечээ эле жаңы поставка болду. Мына азыркы өтө жакшы, качественный, азыркы трендте жүргөн, качествосуна жөнүндө сөз жок. Келип кийип кете бериңиздер, мына көрсөңүздөр болот. Ал эмесе көп мекендештер сураган, двухсторонний курткалар барбы деп. Албетте бар. Мына сырты барашка деп койсок болот, мына көрсөңүздөр болот. Ушундай эле муну оодарып туруп көрсөңүздөр болот. Мына караңыздарчы, мындай бир сөз менен айтканда, алды жагы кир болуп калса, арт жагынан кийип алсаңыздар болот да. Мына бул жагы ак, бул жагы кара. Мына The North Face компаниядан, брендтен, өтө качественный курткаларыбыздын баасы болсо 3000 рубльдан башталат, 2800, 3000 рубльдан. Ал эмесе мен көптөн бери видео чыкпай калдым. Себеби болсо Кыргызстанга барып келдим. Ал эмесе жөн келбей Кытайга деле барып келгем. Кытайдан болсо кур кол менен келбедим. Мына көрсөңүздөр болот, курткалар келди, пуховый, пух полностью, Пекин фабричный. Баалары буларкы ошондой эле 2800, 3000 рубльдан башталат. Ал эмесе бир фишка көрсөтө кетейин, урматтуу мекендештер. Любой адамда телефон бар, мына Самсунгбу, Айфонбу, Редмиби. Оригинал куртка болсо эгерде, могул жерин ачасыз, мындай алып телефонду тийгизсеңиз эле, эгерде ушул оригинальный куртка болсо, сизди сразу сайтка өткөрүш керек телефонуңуздарчы. Көрдүңүзбү, The North Face. Бул деле мына The North Face курткалар, пуховиктер полностью. Бул сайттан полностью текшерип алсаңыздар болот. Мына оригинал куртканычы, оригинал эмес болсо, мынтип чыкпайт. Ушинтип эле текшерип алыңыздар, урматтуу мекендештер. Бул бизден, Азия Микс магазининен фишка деп койсок болот. Мына ошондой эле The North Faceтен, мына полностью Пекин фабричный курткалар. Мына көрүңүздөрчү, кандай расцветкада келген: кара, кааласаңыздар, мына хаки цветте, черный. Мына көрсөңүздөр болот, булар чистый оригинал. Мына өзүмө кийип көрсөтүп берейин. Караңыздарчы, кандай качествода, өтө эми азыркы трендте курткалар да буларчы, өтө жылуу дегендей. Эң главный, ден соолукту сактайлы, урматтуу мекендештер, калганы акырындан болот. Мына караңыздарчы, кандай курткалар келген. Например, ушуну эле куртканын астынан сурасаңыздар, мына могулардан эле кийип алсаңыздар болот, өтө жеңил, турецкий качествода. Ушуну кийип туруп эле, ушул пух курткаларыбыздан кийип алсаңыздар, өтө жакшы жарашат. Ушундай эле азыркы трендте жүргөн курткалар, мына могулардан көрө кетиңиздер. Мына көрүңүздөрчү, кандай качествода, жөнүндө бешеный качестводо келген да буларчы, буларга сөз жок. Эми мен камерадан баарын көрсөтө кете албайм, эми өзүңүздөр келип көрүп кетсеңиздер, абдан жакшы болот. Ушундай эле мына башка цветте десеңиздер, мына караңыздарчы, кандай качестводо келген. Мына ушундай эле чоңураак агаларыбыз үчүн мына алды өтө качественный Хуго Босстон келген. Мына качествосунан жөнүндө могулар сөз жок. Көрүнүшөчү, кааласаңыздар бежевый, кааласаңыздар мына черный цветте бар, ушулардын деле карасы деле бар. Мына кааласаңыздар, мына расцветка, выбор абдан көп десем болот. Эми эң главный, өтөлү, мен сиздерге толук көрсөтө кетейин двойка спортивкаларыбызды. Мына көрүңүздөрчү, кандай спортивкалар. Булардын баасы ошондой эле, эч кыжаалат болбоңуздар. Мына кааласаңыздар, ошол эле тройкалар дагы деле в наличии бар. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Оң тарапта болсо азыркы трендтеги турецкий джинсылар, полностью ушул катар джинсы. Джинстын баалары болсо ошондой эле 1350 рубльдан башталат. Эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына, көрүңүздөрчү, кандай джинсылар. Кааласаңыздар, банан бар, кааласаңыздар, прямой шымдар бар. Эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына, двойка спортивкалар, мына, плащевка бар. Ушундай эле, мына, караңыздарчы, кандай качествода. Найк, Адидас полностью бар. Эч кыжаалат болбой келе бериңиздер, урматтуу мекендештер. Могу, караңыздарчы, байкаңыздарчы, булардын деле качествосу, ичи ушундай эле, мындай осенний, зимний деп койсом болот, флис. Ушундай эле, эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына, асты үстүн чогуу көрсөтө кетейин. Мына, көрүнүп атабы, жакшы элеби? Көрсөңүздөр болот. Мына, Адидастар, баасы ошомойдон эле. Эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Джинсыларын мына, көрүңүздөрчү, абдан качественный. Жана эле куртка көрсөттүм, пух, оригинал двухсторонний курткалардын астына ушу джинсылардан кийсеңиздер болот жана качественный спортивкалардан кийип алсаңыздар болот, өтө жакшы жарашат. Мына, бул жак уже полностью джинсы, көрсөңүз болот. Джинстын түрү көп, кыжаалат болбой келе бериңиздер. Для любителей джинсы деген деп койсом болот. Джинсылар, могу, классика, полуклассика кийимдерибиз только турецкий келет. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына, шымдарды караңыздарчы, өтө качественный. Көп эле мекендештер сурайт, жумушка жеңил жеңил шымдар барбы деп. Конечно, албетте, бар. Мына, эң главный, өзүңүздөр келип көрүп кетсеңиздер жакшы. Азыркы трендте жүргөн джинсыларды көрүңүздөрчү, мына, кандай качествода. Өзүнүн кайыш деле алып, мындай баш оорубуз жок да. Могулардынчы ар түрдүү цветте көрсөңүздөр болот. Мына, ал эмесе кичине полуклассиканы баштадык, классикага өтөлү, кандай дейсиздер? Азыркы эми күз башталды. Күз башталса, эмне башталат бизде, кыргыздарда? Той башталды, тойлор башталды, урматтуу мекендештер. Мына, келип тойго деле кийинип кетсеңиздер болот. Караңыздарчы, кандай шымдар келген. Баалар чөнтөк келишимде, эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына, материалды велвет деп коет булардычы, өтө качественный. Кааласаңыздар, күрөң, кара, бежевый цветте бар. Мына, кааласаңыздар, серый. Мына, ошол эле жанагы джинсыларын, мына, көрүңүздөрчү. Ошондой эле кашемирлерди көрсөтө кетпеймин сиздерге, чоңураак агаларыбыз үчүн өтө жылуу. Мына, көрсөңүздөр болот. Булардын баалары канчадан экен? 2300 рубль болгону. Мына, караңыздарчы, качествосуна жөнүндө сөз жок. Мына, безрукавкалар, мына, караңыздар. Мына, алды жабык, без замок деле бар. Мына, кичине, мына, с воротником деп койсом болот. Бир сөз менен, бизде только молодежкага эмес, чоңураак агаларыбызга деле бар. Мына, азыр кичине туруп, 5-10 мүнөттө сүйүктүү айымдарыбызга деле өтөбүз, эч кыжаалат болбоңуздар. Мына, ошол эле шымдарды, мына, көрүңүздөрчү, кандай качествода. Мына, бир сөз менен, полный ассортиментте бар. Мына, көрүңүздөрчү, кандай шымда. Ал эмесе азыркы трендте жүргөн фасовкалардан көрсөтө кетейин. Бербери деп коет могуларчы, өтө качественный. Мына, көрсөңүздөр болот. Безрукавкаларды көрүңүздөрчү. Ал эмесе шымдар менен бүттүк. Эми үстүгө полуклассика кийимдерден көрсөтө кетейин сиздерге. Так, мына, көрүңүздөрчү, азыркы жылуу, мындай осенний, мындай кышка десем, өтө сонун, качественный могуларчы. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Ушундай эле, мына, жеңил жеңил турецкий форматта, мына, көрүңүздөрчү. Булардын баасы болгон ошондой эле 2300 рубльдан. Ал эмесе полуклассика, мына, могулардан көрсөңүздөр болот, полуклассика. Бааларын айта бересиң. Турецкий. Бааларын. Баалары болсо, булардын баалары, айта кетейин, 2500 рубльдан экен болгону, 2500 рубль. Кааласаңыздар, жашыл цвет, мына, Лакосте деп койсом болот. Түрлөрү өтө көп, эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына, бежевый кааласаңыздар, мына, көк цветти бар. Баалары полностью 2500. В основном өзү полуклассикалар 1800дөн башталып, 2700гө чейин. Эми мына, үстүгө, например, кофта кааласаңыздар, мына, водолазкалар деле бар. Мына, көрүңүздөр, өтө качественный. Бир сөз менен, урматтуу туугандар, выбор өтө көп. Кааласаңыздар, мына, тойго дедим, кааласаңыздар, рубашкаларга чейин бар. Жана эле айта кеткендей эле, бизде только Турция жана Пекин фабричный. Полуклассика болсо, бизде в основном Турция, калгандары болсо Пекин фабричный. Водолазканы полный размери барбы? Размерлер полный бар. Размерлер көбүнчө бизде мкдан, мк, лк, xl, 2xl, 3xl. Эч кызаат болбой келе бериңиздер. Мен деле азыр могуну алып алдым, үстүмө бир куртка алып алдым. Азыр жамгыр башталып, бир аз былтыр калгандан кичине Кичине суук түштү, урматтуу мекенештер, камданыңыздар. Ал эмесе эми сүйүктүү айымдар үчүн Эжелердикин көргөзөлүк эми. көрсөтө кетейли. Бул жактыдан өзүң урасың көргөзүп. Колдон келишинче А, көрсөтүп молодец. берем. Мына, көрсөңүздөр болот. Азыркы жылуу, уже жылуу шымдарга өтөлү. Көрсөңүздөр болот, мына ушунун эле серый бар, мына ушул эле шымдын бежевый, серый, ар кайсы цветтери бар. Булардын баасы болсо болгону 1500 рубль. Эч кыжаалат болбоңуздар, баалар эч кымбаттабайт. Кыш келеби, күз келеби, ошол эле баада. Кыжаалат болбой келе бериңиздер. Ал эмесе уже күз келди, сүйүктүү айымдарыбыз, мына көрсөңүздөр болот, өтө жылуу. Мына эжелерибизге өтө жакшы жарашат да ушуларчы. Булардын баасы болгон 2850 рубльдан. Түрлөрү өтө көп, мына көрсөңүздөр. Кааласаңыздар, серый, коричневый. Башында баштаганда женский деген ассортимент кичине азыраак эле, бирок барган сайын толтуруп атабыз. Эч кыжаалат болбоңуздар. Караңыздарчы, уже экинчи этаж деле уже пайда болуп калды. Мына караңыздарчы, кандай качествода. В основном күзгү, кааласаңыздар жумушка, кааласаңыздар мындай повседневный күнгө деле келип алып кетсеңиздер болот. Мына рубашкаларга чейин бар, полностью ассортимент күчтүү. Кудай кааласа, колдон келишинче аракет кылып атабыз, колдон келишинче. Мына джинсылардан көрүңүздөрчү, кандай азыркы трендте жүргөн джинсылар. Мына ошолордун үстүнө мына рубашкалар, мына өтө калың. Эң главный жылуу, эң главный ден соолук дегендей. Мына көрсөңүздөр болот. Ушундай эле осенний курткаларыбыз келип калган. Булардын баасы болгон 5700 рубльдан. Мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Мына джинсылардан эле көрсөңүздөр болот. Ушундай эле могулардан көрүңүздөрчү, мындай эжелерибизге өтө жакшы жарашат. Ал эмесе бул жакты көрсөтө кетейин. Бул жакта карасаңыз, уже жоголуп калды болот, бири бирибизди таппай калсак болот. Мына көрсөңүздөр болот, джинсылар кандай качественный. Ушундай эле мурунку видео бул курткалар менен тааныштырып кетти элем. Ушундай эле жаңы кичине узунураак курткалар келген. Мына көрүңүздөрчү, кандай. Кааласаңыздар кара цвет, кааласаңыздар темный синий цвет. Булардын баасы болсо, так, булар жаңы эле келди окшойт, баасы жазылбаптыр, бирок кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына бул рядка өтөлү. Мына жылуу толстовкалар, мына көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Кааласаңыздар с воротником бар, мына кааласаңыздар как топик сыяктуу деле бар. Мына караңыздарчы, выбор абдан көп, выбор эле көбөйүп калган. Кааласаңыздар, мына жеңил курткалар деле бар. Булардын баасы болсо 3100 рубльдан, булардыкы 2700 рубльдан. Мына көрсөңүздөр болот, курткаларды деле караңыздарчы, кандай как топик сыяктуу, азыркы трендтегидей. Баасы болсо булардыкы 5500дөн могулар. Мына көрсөңүздөр болот, курткалардын почти полностью бүт жагы куртка. Эми күзгү камданайлы. Мына көрсөңүздөр болот, көйнөктөр ушундай эле бар. Кааласаңыздар двойка бар, спортивный бар, кааласаңыздар классический бар. Эч кыжаалат болбой келе бериңиздер. Мына ошондой эле, ошол эле безрукавкалар бар. Мына могуну байкаңыздарчы, кандай сонун, өтө качественный, жеңил. Көрсөңүздөр болот, качествосунан жөнүндө сөз жок. Мына спортивкалар бар, өтө калың, мына өтө жылуу дегенде, 2900 рубльдан булар болгону. Мына шымдарды көрүңүздөрчү, качествосунан жөнүндө сөз жок. Мына көрүңүздөрчү, могу тройкалар, мына өтө качественный, качествосунан сөз жок. Ал эмесе кийимдерди колдон келишинче көрсөтө кеттим. Бут кийимге өтөлү. Бут кийимдерди көрсөтө кетейин сиздерге. Келип ушул жерден өзүңүздөр бир көрүп, размерлерине кийинсеңиздер жакшы. Анан кийин буларда доставка барбы? Доставканан бир сүйлөп. Доставка пока что жок, бирок Болобу? Келечекте аракет кылабыз колдон келишинче. Инстаграмынан катталып коюңуздар. Бул өзүнчө баягындай кылат, брендтерди чыгарып, мындай кылып, сүрөткө түшүп, видеолор чыгарат. Колдон келишинче. Лайк басып. Колдон келишинче жаңы товарларды Бойдогон ушул жака анан кийин чыгарып Назар атабыз. өзү. Урматтуу Кыздардан мекенештер, көп ушул көрөт. жака өтүп эле, Азия Микс Москва деген страница өтүп эле көрүп турсаңыздар болот. Мына караңыздарчы, бут кийимдерден жөнүндө сөз жок. Азыр, например, могулардан суу өтпөйт, өтө качественный. Ушундай эле Reebok, Sprandi, ар кайсы брендтерден, мына караңыздарчы, өтө качественный бут кийимдер келген. Көрсөңүздөр болот. Мына азыркы осенний деп койсом болот, кичине бийигирээк. Эми Москвада көбүнчө азыркы күздө жамгыр жайт. Ушул бут кийимдерди кийсеңиздер, мына, суу өтпөйт. Сол жагында болсо, мына, ушундай эле сумкалар бар, өтө качественный. Мына, көрүңүздөрчү, кандай вариантта. Качествонун жөнүндө сөз жок. Ушундай эле спортивный кааласаңыздар, полуклассика бут кийимдер бар, мына, рюкзактарга чейин бар. Ал эмесе мужской бут кийимге өтөлү. Ошондой эле убакытты кетирбей, мына, көрсөтө кетейин, сумкалар өтө качественный, булардан эле суу өтпөйт, эч кыжаалат болбоңуздар. Ушундай эле, мына, ручной кладь деп койсо болот. Мына, залга барсаңыздар, например, ушулар өтө жакшы. Булардын баасы болсо, мына, могулар, например, 1700 рубльдан, өзү в основном 1350 рубльдан башталат. Өтө качественный, кааласаңыздар кожалар, кааласаңыздар обычныйлар, мына, көрсөңүздөр болот. Ушундай эле бул бут кийимдер болсо, буларга азыр 900 рубль, акция болуп атат. Мына, көрсөңүздөр болот, полностью осенний. Убагында, эсиңизде барбы, буларды 1600, 1800, 2300 рубльдан сатат элек. Азыр болсо акция боюнча 900 рубль. Размерлер полный бар, эч кыжаалат болбоңуздар. 41ден 45ке чейин полный размерлер бар. Жетишип калыңыздар, урматтуу мекендештер. Ушундай эле, караңыздарчы, бут кийимге место калбай калды, көрсөңүздөр болот. Выборду караңыздар, кааласаңыздар Спранди, Найк, Адидас полностью бар, полностью кенен. Мына, спрандилерди байкасаңыздар болот. Спрандинин өзүнөн эле 20-25 түрү бар, мына, көрсөңүздөр болот. Мына, асикстерден көрүңүздөр кандай. Булар чисто оригинал, эч кыжаалат болбоңуздар. Мына, көрсөңүздөр болот, өтө качественный. Ошондой эле булардын баалары болсо 1800 рубльдан башталат, 3500 рубль, 4500 рубльга чейин, 4700 рубльга чейин. Бул жакта болсо жанагы эле шымдарды көрсөттүм элем, полуклассика, тойго кийсеңиздер болот деп. Ошол эле шымга, мына, караңыздарчы, кандай түрдө кожа. Булар полностью оригинал кожа, эч кыжаалат болбоңуздар. Ошол шымдарга өтө сонун жарашат, кыжаалат болбой келе бериңиздер. Размерлер пока что баары бар, жетишип калыңыздар, урматтуу мекендештер. Эми мен колдон келишинче сиздерге айтып, көрсөтүп бердим. Сиздер өзүңүздөр келип, көрсөтүп, өзүңүздөр көрүп кетсеңиздер, жакшыраак болот, урматтуу мекендештер. Примерочный жерлери бар, кеңири келип, образдан тандап берсеңер, а? Ооба, колдон келишинче полностью жардам беребиз, эч кыжаалат болбоңуздар. Жакшы мамиле кылып, бизди күтүп алсаңыздар эле, кудай кааласа, жакшы боло берет. Көп жерде мен эми видеолордон айтып келип атам, күтүп алуу бир аз начар болуп атат деп көп жерде жалоба кылышат элдер. Ошого келгенде жакшы күтүп алып. Болду, колдон келишинче. Ишиңе ийгилик, Назар. Рахмат. Алла ыраазы болсун. Туугандар, бир келип кийинип кетиңиздер. Ошол кыргыз дүкөндөрдүн эң чоңу Москвада өзүбүздүн кыргыздардыкы, шек санабаңыздар. Көп эле жолу тартып жүрөм го кыргыздардыкы деп. Кудай кааласа, келсеңиздер болот. Рахмат, ишиңиздерге ийгилик. Группадан группага таратып, могу кроссторгодон жетишип калыңыздар. Рахмат. Туугандар, адрести айтсам, Новый Черемушкин, алтынчы выходу. Могу чыккандан кийин эле солго кайрылып, ушунайынан келгенде Азия Микс могул жерде көрүнүп турат. Ушунун экинчи этажында иштөө убактылары 10дон 10го чейин. Бул жерде Талас чайканасы бар, белгилүү. Чай ичкенче келип кийинип кетиңиздер. Туугандар, анан дагы кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелер болуп, издеп аткандар болгон болсо, ишеничтүү адамдарды таппай аткандар болгон болсо, мен Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. Дакан сайдайт, келгенден кийин 3 ай коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Альфардтар менен кенен кесир барып келесиздер. Номерлерин коюп койдум ушул жерге, Сүйүн кирди чыкты деп.